Кымбатыман аз кымпыйып көрүнүп калган кез экен. Кыйноого түшүп кыргыздар бөлүнүп калган кез экен. Кайнаган калың Кытайга каматып салган кез экен. Көкөтөйдүн кемеге, кара кытай манжуга талатып салган кез экен. Эр Манастап чуу салып, 40 чоро кирип барганда, абаң кошой ордунан турбаганын карачы. Арстан Манас барганда, атасын көргөн баладай ыйлаганын карачы. Ошондо акырын сүйлөп Бекташтап: «Андай көлүм окчуна», — деп баштайт ой. Көкөтөйдүн кызгач көргөнү келген экенбиз, таланып кара Кытайга, о Манас, өлгөнү келген экенбиз. Кара кытай манжунун албан түрлүү эри бар, алакандай кыргыздын ала албай жүргөн кеги бар. Бейпалды салып булашта бет алышар жери бар. Чатакташпай, чырдашпай дегенине көнөлү, мааникер тартып берели, ат менен алдап салалы. Айланайын Манасым, мунун абалын мынтип тартабалын. Муну угуп Манастын каары чыгып бетине, чаары чыгып көзүнө, ошондо кошой кайтып турганын: «О, күлпөнүм күндөп турганда, күлүктү кантип берейин? Күчөгөн экен бул капыр, бүгүн күрпүлдөшүп көрөйүн. Айдан майдай турганда, аргымак кантип берейин? Алжыган экен бул капыр, бүгүн алып урушуп көрөйүн. Атпай кыргыз журту үчүн ажалым жетсен өлөйүн. Жигит бири колдосо, жини канын төгөйүн. Качкыла баарым жолумдан, калмакты өттөп келейин. Ушуга жылдан капырдын мен бүгүн калканын жерге төгөйүн», — деп карды Манас салганда, Кытай менен кан Манас чатакташып калганда, казандай этти талатып, көп калмакка сабатып, Баймырза келди кан болуп, бүткөн бою чам болуп. Көкөтөй кан аш кылдык Манас, көбүрөөк азап иш кылдык Манас. Кара кытай манжулар этти талап кутурду, чабамын деп журтумду, ошондо өзүмдү байлап алат бейманас, алда азап күн башкана салат дей Манас. Баймырзаны көргөндө журту ыйлап келгенче, бул кордукту көргөнчө туулбай тууна чөгөйүн деп, ошентип эр Манас кара жаак камчыны кармай алып имерип, Нескарадай баатырды төбөгө тартып жиберип, Нескаранын ошондо отого башы быркырап, эй, калмак кытай көп манжу качып берди дыркырап, каарданып камчылап, окудай бетине салбай кал камап кирди эр Манас. Эр Манас колду салганда, баары колду салганда, калбан Бакай карыя кары колду салганы, эр Манас кандын 40 чоро кайратып жатып калганы, Азиз кандын Алмамбет Акбалтанын чубагы, Манаска тетеп балбаны улакканын сыргагы аралап бөлүп салганы, арстандары ошондо Кытайга салып жанжалды, ойго тоого түшүрүп, түбүнө чогуу жетерде, түгөл кырып кетерде орок кыр менен мускиндик. Эр Конурбай, Нескара аттан түшө калышып, аттарын кармап калганда, эр Конурбай ошондо мойнуна камчы салганын: «Ой, ашына келип күч кылып айыпкер болуп калыппыз. Бул айыпты кечпесең, кечпес болсоң айыпты, айланайын Манасым, анда мынакей башты кесин суй таш сайынган калмактын төрөлөрүн ошондо тизеси жерге бүгүлдү. О, Эсен кан көргөндөй эр Манаска жүгүндү калмак кыргыз теңдешип, кайра баштан элдешип, бузук кепти ташташып, тамаша кептен башташып, журт ошентип турганда, Көкөтөйдүн бок мурун күүгө келип калыптыр, кайра баштан тирилип, тилге келип калыптыр. Ойго тоого мааникер о жүгүргөндөй болуптур, өлүп калып, кайрадан ого тирилгендей да.